Мынакей, достор, бүгүнкү чемпионаттын экинчи финалисттери, финалга чейин жетип келген Ат башы командасы финалга чейин жетип келишти, жигиттер. Сөз жок, азыр ушул жигиттердин Мына, Жигули алган команданы колдоочулардын, ушуларды колдоп жүргөн жигиттердин баарына ыраазычылык билдиребиз, албетте. Башкаңды апы деген. Мынакей, достор, ушул азыр биз ушул команданы финалга чейин алып келген могул жерде Темир Көк деген ат жана балбаны менен таанышабыз. Ассалому алейкум, жигит! Ассалому алейкум. Биринчиден, оюнуңар сонун өттү, куттуктайбыз. Рахмат, айтканыңыз келсин. Оюн боюнча кандай айта аласың? Эми жалпы оюн жакшы эле, ынтымактуу, кырсыгы жок жакшы оюн өттү. Баарына нааразы эмеспиз. Могу уюштуруп аткан Нарындын эмесине чын жүрөктөн ыраазыбыз, чындыгында. Жакшы уюштуруп берди. Ынтымакта баарыбыз ынтымактуу, бир туугандашып жакшы оюн өткөрдүк. Бизди нааразы кылган жок, кыскасы. Утулганга өкүнбөйбүз. Дагы да көп көп оюндар бар. Дагы буюрса ийгиликке жетишебиз. Дагы бул спорт, күчтүүлөр жеңсин. Ошол, байке. Ушул силерди ушул дээрлик финалга чейин алып чыккан ушул каармандын бири ушул ат болуп атат, Темир Көк. Ушул ат жөнүндө кандай дейсиң? Бул эми бул Темир Көккө чексиз өзүм рахмат да, жүрөгүм ыраазы чындыгындачы. Бул ат негизи эле мактап бүткүс ат да. Бул өтө эле жакшы ат деп ойлойм да, чындыгындачы. Буюрса. Аттын кандай, бул ат өз жеке өзүнүкүбү же командага келгенби же кандай ат бул? Бул эми Ат башы району чогуу биргелешип жети айылдан келгенбиз. Анан Казыбек деген айылдын аты. Жетекчибиз дагы Казыбектен, аты Руслан. Ошо Руслан байкенин аты да бул ат. Анан үстүнө мен минип ойнойм постоянно. Көрөрмандардын көбү айтышты да, могул жигит менен ат келишиптир депчи. Сен кантип отуруп калдың бул атка ошондо? Мен бул атка те башында келгенде, биздин Ат башы районуна келгенде эле отуруп ойноп жүргөм. Бул аттын сырын жакшы билем. Муну ойнотконду да билем. Бул да мени билет. Кандай убакта алам, кандай убакта басам, кандай убакта алып чыгып кетет. Бул өзү билет. Мен да мунун сырын билем. Экөөбүздүн сырыбыз айкашкан да, чындыгында. Келишти, келишти. Эми алдыдагы пландар кандай? Буюрса, алда Морс турнири келатат. Эми алдыда пландар, негизи мен өзүм Ат башы командасында ойнойм. Те Бишкекке чейин, республикага чейин барып чогуу ойноп жүрөбүз. Дагы ынтымакташып, дагы аттарыбызды күчтөп, дагы эле Ат башы командасын жакшы ийгиликтерге жеткиргенге аракет кылабыз. Главный эле ошол эле бизде. Районубуз ынтымакташып, ар дайым ошо Ат башы команда болуп чыгабыз. Ар бир айылдан бирден бала бар. Баарыбыз биргелешип, чынында район боюнча райондон чогулуп эле келатабыз. Ошол. Жакшы, анда буюрса ат Нарындын өзүндө калабы могул командада же тиги лигадагы Ат башыга ойноп кетиш, кандай божомолдор бар? Аттын келечеги кандай? Эми бул буюрса Ат башы командага ойнойт. Кудайым буюрса, жазкы нооруста. Ошол. Өзүң минесиң? Өзүм минем. Жакшы, анда көрөрмандарга, кыргыз элине кайрылуу кылып кой. Биринчиден, кыргыз элиме ден соолугу чың болсун. Могундай жаман апаттар келип атат, оор сыркоо келип атат. Ошондон Аллахым өзү сактасын. Дагы Кыргызстан общий ынтымакта болсун. Ынтымак болсо баары бир жерден дейт. Анан ынтымак эле каалайм. Ден соолукта болсун. Ар бир үй, ар бир баягы область болобу, жеке эле общий Кыргызстан ынтымакта, ден соолукта, ар дайым эле Аллахым жакшылыгын ыйгарып эле жүрө берсин. Ошол. Рахмат, анда кудай буюрса, кийинки сенин оюндарыңа дагы ийгилик. Кудай буюрса, мындан дагы күйөрмандарга мыкты оюндар тартуулайсың деген үмүттөбүз. Атың өдүрүлбөсүн, билегиңен карууң жетпесин. Сиздерге да рахмат.